Ода Лондон, BBC, саламатсыздар ва. Элер алчына спорт жаңылыптары менен Гүлнара Касманбетова. Лаосто дамба кулап, эл үйлөрүн таштап качты. Бүтүндөй айылдарды суу жууп кетти. Көп адам өлүп, жүздөгөн кишинин дайыны белгисиз. Грециянын баш калаасы Афины шаарынын жанында жаратылышта өрт чыгып, 60-тан ашуун киши наут болду. Арасында эс алып жүргөн туристтер да бар. Жүргүнчүлөрдүн көңүлүн буруу. 9 жаштагы Меган Лондон метросунда элге коопсуздук чаралары тууралуу эскертип турган диктор. Лаосто курулушу чала бүткөн Сейпиан Сейнамой гидростанциясы кулап түштү. Бир нече адам каза тапты. Жүздөгөн кишинин дайыны белгисиз. Суу ташкында айланадагы 6 айылды каптап өттү. Окуя биринчи күнү кечинде өлкөнүн түштүгүндөгү Санам Сее аймагында болгон. 50 миллиард куб суу тегеректеги айылдарды каптап өттү. Айрым айылдыктар үйлөрүнүн чатырында камалып калган. Дамба Түштүк Кореялык жана Тай компаниялары куруп жаткан гидроэлектростанцияга караштуу эле. Ал үстүбүздөгү жылы электр кубатын чыгара баштаган. Кырсыктын себеби белгисиз. Мьянмадагы BBC каарчысы Ник Бик буларды айтып берди. Эң ишеничтүү маалымат өкмөт көзөмөлдөгөн Лаостогу жаңылыктар агенттигинен чыгууда. Ошол агенттик бул кырсык тууралуу эң көп маалымдап жатты. Өткөн түнү дамба жарылып кетип, анын ичиндеги суу агып, катуу суу ташкын болду. Натыйжада миңдеген тургундар үйсүз калды. Дайынсыз жоголгондордун саны азыр 100-дөн ашты. Албетте кабатыр болууга негиз бар, курмандыктар бар. Бирок азырынча канча адам каза болгонун даана айтуу мүмкүн эмес. Бул сүрөттөрдө баары түшүнүктүү болуп турбайбы? Абадан тартылган сүрөттөрдү өкмөт чыгарды. Анда дамбага эң жакын жайгашкан 6 кыштак суу алдында калганын көрүүгө болот. Грециянын жээгиндеги шаарларда жана курорттордо өрттөп жалма өттү. 70-тен ашуун киши наут болду. Өлкө премьер-министри Алексис Ципрас 3 күн аза күтүү жарыялады. Эл өрттөн качып деңизге чуркаган. Учурда деңизде кишилердин сөөгү табылууда. Афины шаарынын жанындагы аймактар эң көп жабыркаган. Жаратылышта чыккан өрттү өчүрүүгө бардык күчтөр жумшалууда. Афина шаарынын сыртында токой өртү башталып, үйлөр биринин артынан бири өрттөлүп жатат. Греция соңку жылдардагы эң ири токой өртүн өчүрүү аракетин көрүүдө. Каза болгондор көп болду жана курмандыктардын саны дагы өсүшү мүмкүн деп күтүлүүдө. Курмандыктардын көбү курорттук Мати аймагында болду деген билдирүүлөр бар. Премьер-министр Алексис Ципрас аймакка чукул кырдаал киргизип, өрт менен алыпырышууга эл аралык жардам сурады. Токой өртү менен күрөшүүдө колубуздан келгендин бардыгын кылабыз. Өрт Афина шаарына жакын болгону мени абдан кабатыр кылып жатат. Өрттүн жайылышын сөзсүз токтотобуз. Өрт түнү бою күч алып, таң атканда куткаруу кызматтары дагы көптөгөн каза тапкандарды табууда. Өткөн түнү тургундар аймактан кайык менен эвакуацияланды. Мындан сырткары полиция 10 кишини алып бара жаткан кайыкты издеп жатат. Күбөлөрдүн айтымында алар өрттөн качабыз деп деңизге секиришкен. Эмне деп айтабыз? Болор иш болду. Эң негизгиси аман калдык. Тилекке жараша деңизге жакын болчубуз. Өрт жалындап бизди кубалап келди. Биз сууга секирип аман калдык. Бирок баарыбыздын аркабыз күйүп калды. Туристтик сезон күчөп жаткан чакта миңдеген өрт өчүрүүчүлөр токой өртү менен алпырышууда. Түтүн Афинанын борбору Акрополистин үстүнө чейин жетти. Дүйнө жүзү боюнча башка өлкөлөрдө мээ кайнаткан аптап күчөп жаткан чакта эксперттер бул ысык келерки 1-2 жумага чейин барат деп эскертүүдө. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарлары. Күндүн ысыгына чыдабай Японияда кеминде 65 киши мерт кетти. Өкмөт бир аптада эле 22 миңден ашуун адам бейтапканага жаткырылганын билдирди. Японияда бир аптанын ичинде мындай көрсөткүчтөр болуп көргөн эмес. Аба ырайын маалымдаган агенттик бул абалды табигый кырсык катары мүнөздөдү. Түндүк Корея баллистикалык ракеталарын сынаган жайын талкалоого киришти. Бул чара Түндүк Кореянын лидери
Ким Чен Ын өткөн айда президент Трамп менен болгон саммитте өзүнө алган милдеттенмелеринин бири катары каралууда. Ал арада Түштүк Корея түндүктөгү күчөтүлгөн чек ара кызматынан айрым күчтөрүн чыгарып кетүүнү пландап жатат. Тайланд. 2 апта бою жер алдында үңкүрлөрдө камалып куткарылган тай футбол командасы Будда кечилдигине кам көрүүдө. Балдар тренери баш болуп, 9 күн бою храмда кудайга жалынып, кунт коюп тутунуп, дитин тазалашат. Бул чарага бир гана христиан бала катышпайт. Россия. Москвада космос изилдөөсү үчүн сыйлык алган 74 жаштагы окумуштуу Виктор Кудрявцев камакка алынды. Ал добуштан 5 эсе тез учкан гиперсоник ракеталарына байланыштуу сырды НАТО өлкөсүнө өткөрүп берген деп шектелүүдө. Кабарды мамлекеттик космос агенттиги Роскосмос ырастады. Окумуштуулар океанга сиңген кычкыл көмүр газынын көлөмүнүн айынан балыктардын жыт сезими жабыркаганын айтууда. Балыктар жыт сезимин колдонуп, жырткычтардан сактанат жана тамак таап жейт. Эксеттер университети 18-чи кылымда өндүрүштүк революциясы башталгандан бери мухиттеги кычкыл көмүр газынын көлөмү 43% жогорулаганын аныктаган. Соңку 6 айда Лондон шаарындагы эң кызуу метро станцияларынын биринде жүргүнчүлөрдүн көңүлүн коопсуздук жөнүндө маанилүү эскертүүлөргө буруш үчүн адаттан тыш ыкма колдонулууда. Күн сайын Лондондогу Виктория станциясын 500,000 чукул адам колдонот. Акыркы бир нече айдан бери жүргүнчүлөр өзгөчө үндү угууда. Бул станциянын жаңы жана эң жаш коопсуздук боюнча кызматкери 9 жаштагы Меган. Анын ата-энеси дагы ушул станцияда кызмат өтөйт. Кесиптешиме жубайым иштен кийин эки баламды бул жакка алып келет деп айтсам, ал Меган элге кулактандыруу окуй алабы деп сурап калды. Ал актерлукту жакшы көрөт, андыктан бул ишти кылып кетерин билдим. Алгач окуганымда өтө толкундандым, кийин оңой эле болду. Саламатсыздарбы, кулактандырууга көңүл буруңуздар. Тепкичтерден абайлаңыз. Эскалатордун кармагы чыңгармап, буюмдарыңыздарга сак болуңуз. Жаздырылган Мегандын кулактандыруусу олуттуу көйгөйдү чечүүгө иштелип чыккан. Биздин байкашыбызча эл тепкич эскалаторлордон абайлап жүрбөгөндүктөн ар кандай кокустуктарга туш болот. Виктория станциясында эле орточо эсеп менен айына 15 адам жаракат алат. Мегандын кулактандыруусу айрым жүргүнчүлөргө жардам болууда. Дароо көңүлүн кулактандырууга бөлүнөт. Эмне болуп кетти деп ойлойсуң? Ал эми адамдын үнүнүн психологиясын изилдеген адистер эмне дейт? Окумуштуулардын айтымында чоң кишинин коңур үнүн адамдар өкүмдү үн катары кабыл алышат. Ал эми жаш баланын үнү андай өкүмгө ээ эмес. Алардын үнүн атайын элдин көңүлүн тез бурдуруу үчүн колдонушат. Станция кызматкерлери Мегандын кулактандыруусу башталгандан бери жаракат алгандардын саны бир топ кыскарганын айтышууда. Спорт. Ливерпулдун эмки максаты чемпионаттарды жеңүү деп билдирди менеджер Юрген Клопп. Деген менен ал кепилдик бере албасын кошумчалады. Ливерпуль бир жылда рекорддук 330 миллион доллардай акчага коргоочу жана дарбазачы сатып алган. Бирок 12-чи жылкы лига чемпионатынан бери бир да жеңе элек. Ал арада Лерой Сен Манчестер Сити өткөн сезондо 30 упай алды да келгенине карабастан Челси алардын эң ири атандашы экенин айтты. Челси менеджери Антонио Контенин ордуна Наполинин боссу Маруцио Сарини алган. Ал эмки сезондо чоң таасир этиши мүмкүн, деди Сен. Велоспорт. Француз дыйкандары спортчуларга тоскоолдук кылып, Тур де Франс мелдешин 15 мүнөткө токтотууга туура келди. Теледен дыйкандар жолго саман ыргытып, бир полицей жаш агызган газды колдонгону көрсөтүлгөн. Дыйкандар субсидиялардын кыскартылганына нааразы болгон. Шамал газды үйлөп, бир нече велосипедчи жабыркады. Жарыш токтотулуп, 15 мүнөттөн кийин кайра улантылды. Эми жайдын аптабында бир аз сергиткен жаңылык. Даниянын баш калаасы Копенгаген шаарына аяз аталар быйыл эрте чогулду. Аяз аталардын 61-чи дүйнөлүк конгрессине планетанын ар бурчунан 150 аяз ата келип катышууда. Эмнеге чогулдуңар деп сураганда алардын бири: дүйнө жиктелип, бардык тараптан ар кандай маселе туруп турганда бизге болгон талап болуп көрбөгөндөй күчөдү. Себеби аяз аталар ар бир кишиге мээримин тартуулайт деп жооп берди. Мээримдүү тилек жолдоп, жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, саламатта калыңыздар.